Жапжаңы унаалар, профессионал айдоочулар. Намба таксиде Wi-Fi, чай пай бекер. Come on, hit me with the right song. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телекөрүүчүлөр! Коомдук биринчи канал, Нурбаев Лайф Ютуб каналы, Авто Караоке долбоору. Бүгүн бизде өзгөчө легендарный конок, тосоңуздар, Бактияр Токторов. Алтыным белек болуп бактыма калдың бойго жеткен шагыңда. Көп жүрдүм көзгө сүртүп өзүңдү, зарыга, зарыга, зарыга. Көрсөм да жүзүңдү дайыма, узатып келем кайра сагына. Жүрөгүм кайра тартат өзүңдү, сагына, сагына, сагына. Автокараоке! Дина, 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 жүрөгү жанып ак сүйүүгө багына. Дина, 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 жүрөгү жаным ак сүйүүгө багына. Сүйлөттүң сүйлөбөгөн жүрөктү, сүрдөттүң сүрдөбөгөн жигитти. Жигитти. Өчүрбөйм сага болгон сезимди дагы да, дагы да, дагы да. Чоң кеттик, сырдайбыз. Эрбек Нурбаев. Бактияр Токторов. Дина, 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 жүрөлү жаным ак сүйүүгө багына. Дина, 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 жүрөлү жаным, ля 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 ля, hey! Дина! Дина, Дина! Дина, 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 Дина! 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 Аягында кандай бүтүрчүңүз эле, байке, мындай убагындачы, 20 жыл мурун? Тик тик деп силкип силкип өтүп калчу элек. Силкип. Ассалам алейкум. Алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Ден соолук, иштер? Жакшы, кудай деп, кудай деп. Жана мен аласпай дедим, жина, жина деп. Чындыгында абдан кубанычтабыз, өзгөчө коноксуз, легенда десем жаңылышпайм. Чындыгында, байке, көптөгөн хиттердин авторусуз. Сиздин ырларыңыз менен көп биздин мекендештер ырдайт, бийлейт, маанайын көтөрөт. Бактияр байке, кош келиңиз! Авто Караоке долбоору бул эми кичине мындай башкача форматтагы. Мен рахмат. Өзүңүз деле көрүп атасыз. Көп көрөм ошол. Мен да ушул жерге келсем, бир ниет болор, мына ниетим кабыл болуп, чакырып калдыңар, чоң рахмат силерге. Эмечи, айтып бериңизчи, вот кантип башталды эле? Алгачкы сахнага, чоң сахнага каерден, эмне болуп чыктыңар эле? Бир кастингке бардыңарбы? А, жок. Же даяр эле группа болуппу? Анан бир кызыктуучулар болот го, байке. Филармонияда болгон, Дастан ассоциациясы каржылайт деп, ошол чоң концерт болгон, ошондо келип чыкканбыз. Ага чейин студенттик жаз, ошондон чыкканбыз чоң сахнага. Анан группа менен ушинтип ээрчишип жүрө берет, жөө эле жүрө берет элек мындачы. Анан каерде концерт болмойн болсо деле, дворец спортто чоң концерт болсо деле барып, «Биз ырдап коелучу» деп. Ооба, кошулуп. «Гитараң бар экен» десе, анан ошол раматтык Жаныбек Шорпо Алыкулов бизди сахнага чыгарган. Ошол ошондо айтты эле: «Бис!» деп. Бис деген бул түркүлгөн кол чабуулары, бис деген овация. Анан ошол Бара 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 ну, жаштар бис болуп, силердин поколение сиз болуп туруп, сиздер тобу деп. Кайсы ырларды ырдачыңыз эле, байке? Кайсы ырларды сиздер үчүн хит эле? Мисалы, азыр сиздикин ырдап атса, Бек байкебиздин ырларын ырдаса, сиздики, сиз убакта кайсылар Биздин ырдачыңар? убакта ушул Токон Эшбаев, Түгөлбаев, Аса Казаков, Бауыржан Тургунбаев, ушул кайсылардын элеси. Асанкалы Керимбаев. Ошол. Анан бул орусчаларды ырдайт элек, тетиги Алла Пугачева, Тайжебиз. Тайжы болуп кетеби, байке? Леонтьев, тетиги. Сизге да тайжы болобу, э? Ошондой кетет. Анда бөлө турабыз. Ооба, өзгөчө эле. Бул деген бирок сама быт, жашоодо ушундай эле болот да. Регистан дейт, чочосунан дейт, эчтеке кылат. Могул жерди каерден алдыңар эле, могу музыкасын? Жана эмелерге окшош экен да, ар кандай. Дендиге. Дендиге. Кеттик анда эмесе. Өзүңүздүн атаңыз кандай экен? Мыйдыстан эбейин. Азыркы жаш ырчылар дагы. Аваз Акимов. Мынакей автор биякта, достор. Чогуу. Туугандарым, сүйүнч, бүгүн биздин үйдө уул бала төрөлдү, теңдеши жок күндө. Апа сүтүн аймалап эмгениңди көрөйүн, ата атын чапкылап мингениңди көрөйүн. Мыйдысынан өбөйүн, апасынын баласы, атасынын баласы, өсө бергин чоңоюп, тийсин элдин батасы. Апасынын, атасынын баласы, өсө бергин чоңоюп, тийсин элдин батасы. Карап карап окшотом жылдыз жанган айга, анан дагы окшотом таң чолпонду таңга. Апа сүтүн аймалап эмгениңди көрөйүн, ата атын чапкылап мингениңди көрөйүн. Мыйдысынан өбөйүн, апасынын баласы, апасынын баласы, өсө бергин чоңоюп, тийсин элдин батасы. Апасынын баласы, апасынын баласы, өсө бергин чоңоюп, тийсин элибиздин батасы. О, мыди, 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 ся. И, те, те, си, да, те, те, си. Муа! Ха, сасыган да. Кол чабуу. Азыр кийинки ырды кичине башкачараак кылып ойлойбу эке. Мейли. Азыр поезд жөнүндө болобу? Эй. Эми элестетели, байке. Машинеге окшогон поезд. Сиз экөөбүз Россияга баратабыз. Мейли, Россия. Гастроль менен каяка баралы, байке? Так, Бишкек, Новосибирск или Бишкек, Москва. Бишкек, Москвага кеттик. Мекендештерге концерт коебуз. Ооба. Мен алып барам, сиз ырдайсыз, байке. Кеттикпи анда? Кайга барабыз? Москвага кеттик. Кеттик. Жолдон бир проводник алып коелу. Бир алып алайлы. Азыр менен. Жолду кысарды. А, тетиги жигит алып алайлы. Проводник ошол. Өзү да ошо. Келиңиз. Проводник өтүшкөн. Ой, ортого. Эстеймин ошол түндү. Ошобу. Поездде бирге барган, жиби жок өзүңүзгө. Эй! Билдирбей байлап алган. Азамат! Азаматсың, азаматсың. Вася. Улгайган жашым билем. Уланды сүйүү деген, киргенче купеңизге. Эй! Каткырып күлкү менен. Аты ким экен? Ылдам, ылдам, ылдам. Вася го. Поезд жүрүп барат. Сизге болгон сүйүүм кайра күчөп барат. Ылдам, ылдам, ылдам. Поезд жүрүп барат. Сизге болгон сүйүүм кайра күчөп барат. Азаматсың, азаматсың. Байке, сиз. Коңшулаш купедеги бейтааныш сизди күтөм. Чыкпайсыз түн ортосу. Мен аны жакшы билем. Айта албай саламыңды, таанышпай каламынды. Кара көз карындашым, көрсөтчү караныңды. Ылдам, ылдам, ылдам. Поезд жүрүп барат. Сизге болгон сүйүүм кайра күчөп барат. Ылдам, ылдам, ылдам. Поезд жүрүп барат. Сизге болгон сүйүүм кайра күчөп барат. Мына, Москвага келдикпи дейм. Так, Москва. Ой, Москва биз Бишкекке окшош турбайбы? Чемпионат мира болуп аткан турбайбы по футболу. Азаматсың, азамат. Дастан. Да, Дастан менен батарея келип калдык. Азаматсың, Дастан. Мен ойлогом, Дастан көргөм Красавчик. кичине мындай, Дастан менен кичине жайыраак барат экенбиз депчи, анткени Дастан ылдам, көрүп кичине ылдам. мындай өзү да оорураак жигит турбайбы. Мен да бул сүйлөбөйт го дедим, чыкканда эле ырдап баштабадым. Дастан отурду, сразу Азамат, меники азамат. мына машинем жүзүнө 20 жей баштады. Я, Дастан. Газ коюш, газ кылдырышыңыз керек. Газ. Ооба. Дизельби? Чындап эле. Суу койдура албайбы? Чындап эле ишенип кетти. Дастан, кандай иштер? Жакшы. Жакшы. Кудайга шүгүр, жакшы. Абдан ролго кирип, остановкадан кире калды, камера карап туруп эстедим. Дастан да карачы, бери эле ырдап турбай экен, тердеп кетти, карасаңыз. Азамат. Образга кирип кеттим. Аябай азаматсың. Биз тобунун ырларын ырдагандар тердешет да, böyle мээнет да, мээнет. Бактар, кийинки коногубуз Дастан деген жигит экен. Дастан, э? Анан биз өзгөчө бир эме кылалы. Мына Артуста жок азыр. Мына мындайдан камераны жабам. Бир, эки, үч десеңиз. Бир, эки, үч. Айламсайчы, Байкадыңыз, байкадыңыз. Сен секирчү, Дастанбы же? Бул камера. Камера. 21-кылым. Кандай, Дастан, жакшыбы? Жакшы, кандайсың? Иштерден солук. Аябай маанайың жакшы го, күлүп күлүп жыргап, э. Жайга жараша. Так, жакшы, Дастан, анда биз Бактияр байкебизден «Кечки туман» чыгармасын аткарабыз. Кеттик анда эмесе, биринчи Кеттик. куплетти Дастан. Бир ысыртап коелу, э, машинанын ичинде баштайын, э, «Кечки туман». Баштайбыз. «Кечки туман» тарыхында биз баягы келинчегим экөөбүз баягындай бизнес кылайлы депчи айттым, сен ыр жаз, анан мен обон жазайын деген, ырчыларга сатайлы дедим да баягындай. Жаш эме, жаш байлар ой ушундай го, эми шаарда выживать этиш керек да. Канчада элеңиз, байке? 28де экенмин да. 28. Анан ал Пушкиндин китебинен издеп отуруп, бир туман деген бир эме стихлерден, анан ошондон которгон окшойт. Анан мен обон жаза салдым, обон жазып койдум да. Анан сатайлы деп калсак эле, мындай ыр жакшы чыгып калды да, анан бергим келбей калды, анан өзүм ырдап салдым. Тарых ошол. Анда кеттик, э. Демек, сөзү Пушкиндики турбайбы? Пушкинден кичине өзүмдөр. Алда. Анан кийин байкап калдым де, айланайын, сен могу «Кечки тумандагы» сөздү кимге, кайсы жигитиңе жаздың эле деп, кичине кызганачсың, ал Пушкинден эле алгам деп коет. Пушкинден баягы ырынан таасирлениптир да, туман жөнүндө бир ыр бар экен. А. Кайсы туман? Пушкинге долясын төлөтүп атасызбы урпактарына? Жок, Пушкиндин баягы «Туман» деген ырдан идея алган да. Э? Баягы деңиз үстү деген эле, анан айыл ичи деп которуп койдук, ошол баягы деңиз бетин алар тиги. Александр Сергеевич Пушкин, сизге чоң рахмат. Терең таазим Бактияр Токторовдун атынан. Анча мынча кетсе, кечирип коюңуз. Сөзү келинчегим Наргиза Бердимуратованыкы, обону меники. Анан сатайлы деп калдык, сатпай калдык, мына өзүбүз атабыз, чогуу атабыз, э. Сатпагыңыз жакшы болуп. Саттыгам деп салып. Кеттик. Ал убакта канчада эле, байке? Албайт деле Ат түшүп. Так, Дастан, биринчи куплет, э, кеттик анда эмесе. Мына кайра. Көрүнбөстөн ай нурлары. Эй, Дастан! Айыл ичин кечки туман каптадыбы? Дастан, Дастан! Турам жалгыздыктын ары жагын. Азамат. Жалган дүйнө мага жазган азаптары. Кечки туман, кечки туман. Махаббаттын бары жалган. Кечки туман, Дастан, Дастан, кечки туман, Дастан, Дастан, жүрөгүмдү жалаң арман. Hey, автокараоке! Караоке. Эске түшсө өткөн күндөгү махаббат, жүрөк ооруйт, сыздайт катуу, ал кагылат. Кечирип кой мени, жаным, эй, ардагым. Билем, бир күн башка сага жолугарым. Кечки туман, кечки туман. Махаббаттын баары жалган. Кечки туман, кечки туман. Калтырдың го жүрөгүмдү жалаң арман. Туман өсө турган дастан, дастан. Браво! Ай, азамат, азамат, азамат! Кол чабуулар, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей «Кечки туман», «Кечки туман», Бактияр Токторов менен Дастан ырдаган. Сөздөрүнө болсо чоң рахмат сизге. Ай, рахмат. Пушкин братан. Пушкин братан, рахмат. Келинчегиме да чоң рахмат, Наргиза келинчегиме. Рахмат. Мен дебизем, урматтуу Дастан менен сүрдөнгөн жок, балким сенен, балким Пушкин братандан сүрдөнгөн. Жок, Пушкин дегенден өзүм. Рахмат, негизи рахмат. Элестетиңиз, тиги убагында Пушкин өзүнүн кабинетинде отурат, тиякта нянясы чай ичтесе, «Сейчас, сейчас» деп отурат дагы, «Кечки туман». Так, только. Каяктан болосуң, Дастан? Өзүм түбүм Кара Балта, бирок Сокутта жашайм. А, Кара Балтадансыңбы? Каериненсиң? Сары Булак деген айыл. А, шаардын үстүдө. Братишка строится эме да. Анда дагы эки ырды Кара Балта. Мен сага бир эме айтпын: уялчаак менен текебер кишиге илим да жукпайт и бийиктикке жетпейсиң да. Ошондуктан уялбаш керек. Мына сенин ырың эме болуп атпайбы, уялбай эле, тартынбай эле ырдай бериш керек. Кээ бирде уялып каласың да, может, мынтип ийсем уят го деп. Башында бирок биринчи жолу үнүмдү укканда өзүм уялуу сезимдер болот экен. Жумушумда шефтер укса деп, аны ойлонбосоң, нормально. Дастан келди, бир чымын кирип кетиптир бизге, карасаңыз. Сокулуктан келдиби, Кара Балтадан? Эле мынтип эле урушат, эмне эле уверенно жүрөт десе, өзү Кара Балталык чымын. Карасаңыз, жакшы спортивка чат. Үч полоскабы, один? Спортивка карасаңыз, алты бутсы болуптур. Эми мага бул жакта эле баштады. Кара Балталыктар кармайт да бирөөчкө. Жарайчы. Үйгө жөнө бар, жүз жасап келе алчы Бактияр байкеге. Кетти Дастан, чымындарың бар экен да, короче, чымыны бар жигит экенсиң. Ушундай айтып атпы, чымыны бар экен депчи, в прямом смысле да. Сен в прямом да, мындай да чымының бар экен. Чымындар менен келип алган. Чындай эле чымының бар экен. Шварценеггерлер, ушулар чыккан. Негизи эмне мода эле ошол кезде, 90-жылдары кандай кийинчү эле жаштар? Биздин убагында баягы джинстар чыкты, Мальборо деген эмес, жок. Тамеки беле? Тамеки, Мальвина деген джинсы чыкты. Мальвина. Анан тетиги эме слакс деген немелер, шымдар чыккан. Унутуп калганбыз, беш алтыда. Ооба. Анан жашыл шым чыкты, ушул джинсы ошо кийимдерден, ошо слакс көйнөктөр, эменен көйнөктөр. Третайп деп койчу элек, биз группа менен чогуу кийчү элек. Бул бирок бүгүнкү күндүн модасы жакпайт мага, баягы шымдардын баары эле колготки сыяктуу, баягы. Ичкеби? Ичке болуп турат да. Көйнөктүн баары ошондой. Азыр базардан көйнөк ала албайсың. Баары эле приталенный, зауженный ушундай. Азыркы мода кандай, силерге жагабы? Азыркы биздикиби? Силердин модаңар. Эми шүгүр эле. Шүгүр эле. Ар бир өзүнүн эмесинде жашашат го. Ооба. Жок. Проводник. Мен бул жана проводник. Азыр камерада проводник. Кайда, кайда? Новосибирскке. Проводник каяктан, Дастан? Кайра Москвага кетип баттым. Москвага. Машина алдым, машина. Бутуна турат деген ушул. Үйлөнүп элек экен неге? Байке. Жалгыз эле үйлөнүп элек окшойт. Азамат, азамат Дастан. Эметип атпайбы, машина алдым дейт. Машина алдым, кайра. Автокараоке долбоорго чыгып. Машина алып, кайра машина эле болду. Москвага кетти. Проводница издеп жүрөт го бул. Артында отурат байке. Кийинки келе турган коногубуз, биз менен, сиз менен чогуу ырдайм деп. Бул байкебиздин аты Марат, сизге ини болот, мага байке болот. Марат байкебиз атайын Кара Көл шаарынан бери келиптир. Жакшы. Кара Көлдөн бери келип, анан мен укканым боюнча жана Инстаграмда бунун видеосун өзү чыгарбаптыр, катышам деп, жана аяштары чыгарып коюптур. Анан ошол кругтун ичинде, шаар ичинде муну Кара Көлдүн Бактияр Токторову деп коет экен да. Андайлар көп окшойт, байке. Андайлар бар. Ар бир жерин мактайт. Барбы? А окшоштор барбы? Окшоштор да бар. Анан кайсы көйнөгүм кийин дейт, кызыл деген да. Менин атым Марат. Сиздер менен жолугуштурганга кубанычтамын. Келиңиз, кандайсыз, жакшыбы? Жакшы, кудай. Кандай күн болдуңуз? Сонун, жакшы. Көйнөк сонун экен. Көйнөк Бактыяр байкеникине окшош. Бактыяр байкеники эмеспи? Кайсы бир тойдо? Бул тойдо чогуу болдук элек, может, аса калып калгандырбыз. Ырым кылып. Ооба, ырым кылып. Кара Көлдөн келдиңиз жана туулган күн беле, калп айтпасам? Ооба. Келе жаткан баарыңыздардын келе жаткан туулган күнүңүздөр менен. Өмүр бою туулган күн до конца. Туулган күнүңүздөр менен. Эфирди көрдүңөр, качан көрбөсөңөр да, элестете бергиле, ушул ыр сизге арналат, урматтуу көрөрман. Кеттик анда. Кеттик анда, туулган күн. К сожалению, день рождения только раз в году. Все вместе, жакыныраак келип алыңыз, катуураак. Бүгүн майрам, бүгүн сенин күнүң. Айтылар каалоолор ырларда сен үчүн толтура куйгулан, калтырбай бокалды. Самаладан, самаладан. Балалык сүйүүлөр эми артта калды. Марш! Туулган күнүң менен куттуктаймын сени мен. Туулган күнүң менен куттуктаймын ыр менен. Мейли, мейли, мейличи, өтө берсин өмүрлөр, бирок жаның калбасын көңүлдөр, көңүлдөр, көңүлдөр. Алакырым Сити! Туулган күнүң менен куттуктаймын сени мен. Автокараоке. Туулган күнүң менен куттуктаймын ыр менен. Вай, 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 мейли, мейли, мейличи, өтө берсин өмүрлөр, бирок жаның калбасын көңүлдөр, көңүлдөр, көңүлдөр. Туулган күнүң менен коелу. Рахмат, чоң рахмат. Марат, аябай жакшы ырдадыңар. Бул ыр эмне, кайсы жылдары? Бул 90, ушул Арно концерти аябай мода болуп атканда. Арно концерт. Арно концертине туулган күн жөнүндө ыр керек болуп атканын байкап калдык да, что биз чыгарыш керек да. Ооба. КТРге чыгыш керек болуп калды. Анан ушуга заказ боюнча туулган күн жазыш керек. Ошондуктан негизи подхалим деген бөлөк, бирок подход деген бөлөк экен да. Адам ушу ил чегип алыш керек экен, заманга карап, эмеге карап өзгөрүш керек экен. Анан мен андай эмесмин десең, анан калып кетесиң. Ошондуктан ошол чыккан. Негизи туулган күн деген аябай эң жакшы тема. Тойлордо туулган күн куттуктап калса, ушул ыр менен куттуктап, ушул Бактыяр байкенин ыры менен ырдап берем да. Мен А сиз ар бир майрамда эле ушул ырды ырдап турбайсызбы? Мисалы, жаңы жылда «Жаңы жылың менен», ошол жерде өзгөртүп калдырбайсызбы? 8-мартың менен, тушоо тоюң менен, ошол. Үйлөнүү тоюң менен. Калбасын көңүлдөр, көңүлдөр депчи. Кеттик анда. Анда мен туулган жерди сагындым, лейлегимди сагындым. Хей, ырларына мен бийлешиптен, сен поэзия ошогон нерсеңде бийлей албай атам. Бийлеп, бийлеп коюп. Кыргыз жерим кооз, жайлоо керемет, кыркырларың аскан, зоолор керилип, акылыңдан танып турса да эч ким, ар ким үчүн өскөн жери керемет. Лейлек, лейлек, лейлек. Кимди сагындым, лейлегимди көздө, ай, бир күн камындым. Илек, илек, лейлек тоонун кошунундай баратамын саган, мени тасып ал. 40 айландым жерин кыргыз калкымдын, далай жолу таптым экенин алтындын. О, сулуулугу сугун соруп кетсе да, жылуулугу сенсиң ошону алтындын. Лейлек, лейлек, лейлегимди сагындым, лейлегимди көздө, ай, бүгүн камындым. Таанып калды байке. Илек, илек, лейлек тоонун кошунундай баратамын саган, мени басып ал. Эй, бала, Жайлоо деген лейлек деле бар депчи. Биз деле жайлоо деп көрсө, анан артист болуп, анан Кыргызстанда 40 айланып атам. Анан Кыргызстанда айланып, концерт коюп жүргөндө баардык жакта жайлоолор бар экен. Чындап эле кыргыз жери кооз, жайлоо керемет деп, анан ошондон чыгат. Жок. Бирок ошого карабай эле лейлек мен үчүн башкача болуп атпайбы. Ооба, киндик каныңыз тамган жер. Канча кызыңыз, канча уулуңуз? Ошондой үч кыз, бир уул. Эмечи, улуу кызыңыз канчада дедиңиз азыр? Наргиза жеңге. Улуу кызым 99-жылгы чыкты. Жакшы. Эми чыгат да ушул. Акырын бара бара эми кыз узатуулар боло башташты да, э? Ошо келип атышат. Анан кыз узатуу болот, байке. Эми баарыбыз эле эмебиз, эми сезим деген бар. Ыйлайсызбы анан, байке, тойдо? Жок, билбесем эми. А узатып атканда? Бирдегидей узата элекмин кызымды. Жашап атат. Мен тойлордо алып барып калам да, байке, анан. Кечки эле аталар ыйлай берет. Атасы, аталар ыйлап коет го жана кызын узатып атып, анан экөө бийлешип. Ошону жаман көрөм. Эмне, каяктан келди ошол? Ыйлаганбы? Кызын деле берип салчу эле, азыр кыз узатып деп элдин баарын ыйлатып, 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 ыйлатып деп эле Ютубта эле кечке эле жүрөт. Жийиниң келет ошого. Жок, эми мындай, эми бул жерден Эмне? бир жерден келди деген. Эми өлдү, мен согушка кетип атам же каяка кетип атам? Эми эме да, үйүнөн кетип атат да, үйүнөн учуп кетип атат. Ушундай аталарды деле, кыздарды деле түшүнбөйм. Эми кызга мен бактылуу боло турган жерге ыйлап кетет дейт да. Байке, айта албайм, сиздин тоюңузду көрөсүз го. Жок, эми атасы ыйласа деле мындай. Эми кандай? Көз жаш алып, көз жаш. Көбүнчө кыздар ыйлашат, кыздар өздөрү эми кетип атат. Жок, жанагыдай кылып туруп ыйлатат, тамадалар, силер ыйлатып коесуңар. Ыйлап. Атасы менен кызын бийлетип коюп турупчу. Анан тапшырдым сени кудама, кызым десең, анан ыйлайт дагы ошо атасы. Ошол дагы бар, байке, кетип атат. Ошентип анан бирдемелерди айтасың, анан ыйлап, андай ыйлап. А бир тойго бардым, байке. Эй. Бир тойго бардым, тиги жана кыз узатуу, ошол кыз, кетип аткан кыз 37де экен. Вообще ыйлаган жок, байке, жыргап эле. Жыргап эле. Жыргап отурду прям. Атасы эле. Кудама, кызым десе, тим эле лезгинкабы? Тамаша, тамаша. Марат байке, дагы эми сизге өзгөчө уруксат кылалы. Сизди местный Бактияр Токторов деп коет экен, э, ошо Кара Көл шаарынан. Ооба. Э? Ооба. Анан кандай, жолуктуңуз беле? Ну, Бактияр байкенин негизинде ырларын биз кичинекейден баштап, ушул «Периштем», «Адина», 90-80-жылдары баштап угуп келатабыз да. Ошол ырлары менен чогулганбыз. Өзүм кумир тутуп, ушу жаш кезектен кумир тутуп, ушу Бактияр байке деп ырдасак деп, Бактияр байкенин ырларын азырынча аткарып жүрөбүз. Эми аракет кылып атабыз, өзүндөй кылып ырдай албасак дагы. Сени катуу ырдайт, оозуна кирип, силкип, силкип байгайлы. Кеттик анда. Байгайлы. Буй буй, э? Болду. Буй буй. Бул буй буйга карач ким таанып коюш керек, себеби түстөрүң мындай өзгөрүп кетет да, анан эл туура эмес түшүнүп калышы мүмкүн. Бул эмне эле кыйналат депчи. Бирок эме, бир гана ыр жагынан көрсөтпөй, би жагынан да көрсөтөт. А, болду. Кетти. Кеттик анда эмесе, достор. Караңгы түндө, караңгы Биздер айда караңгы Кечирген бактылуу түндө. 50 50 82. Достор, эгерде Кара Көл тараптабы же Бишкеккеби кааласаңыздар, ушундай мыкты тамада, Бактияр Токторов 2 тамаданы чакыргыңар келсе, анда кайрылсаңыздар болот, Марат байкебиз кызматта. Жакындарыңыздын жакшылыгына жылдыздардын атынан оригиналдуу видео куттуктоолорду алгыңар келеби? Анда Арно KG сайтына кош келиңиздер. Жакындарыңыздар менен бар болуңуздар. Сизди жаркырап кирип келген жаңы жылыңыз менен куттуктайбыз. Сиздерге ден соолук каалайбыз, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Аялзатына тиешелүү баардык бакыттардын баарын каалап өтмөкчүмүн. Көп балалуу болуңуздар. Арно KG, жылдыздар жаныңыздарда. Байланыш телефону: 0705 09 10 00. Ошо сага да чоң рахмат, Эрмек. Сен аябай ушундай чыгармачыл, кандай десем, эмгектенген, изденген баласың да. Анан изденип, ошону мындай чокпой, ошонун түбүнө жеткен баласың. Ишиңе ийгилик. Ушундай кыргыздын баягы бакытысына жараган балдардын бирисиң. Сен дагы мактагандар аябай көп, мактаса чакчаңдап кетпе. Анча мынча сын пикирлер айтылат, ага деле чөкпөй, ушул өзүңүн жумушун кылып, кыргыз элине жакшынакай ушундай передачаларды уюштуруп, канча мобу тамашоодон дагы жакшы балдар чыгардың, алардын да иштерине ийгилик. Ошол, мен аябай ыраазымын. Мен жалгыз эле ушундай экенмин дедим эле, көрсө, сен дагы кыласың. Рахмат, эми экөө болдук да. Экөө болдук. Ушундан да бир беш алты болсо, оңолуп кетчү дейбиз да. Бутка туруп кетебиз. Ооба деле, өзүбүздү өзүбүз мактап алсак, эч ким мактагандай эмес. Биздин германдар түшүнөт. Так, ошол, Бактияр байке, сизге терең ыраазычылык билдирем, чоң рахмат. Чоң рахмат. Мен абдан кубанычтамын. Чындыгында эле мен үчүн дагы бир мындай мыкты бир легенда сыяктуу адамсыз. Мен биздин эфирге келгениңизге абдан ыраазымын. Биздин өнөктөштөрдөн чакан белектер берип коюуга уруксат этиңиз. Бул «Береке» соода маркасы, кыргыздын кесмеси, чын жүрөктөн буюрса. Филе көрүп атканда, мага «Мне бы такую» деп атты эле, мага да келди. Кудай буюрсун, Наргиза жеңебиз жакшы тамак бышырып берсе, тияка бияка чыгаардын алдында тамак жеп алсаңыз. Ошол, анан Намба такси деп калдык. Жанакы өзүңүз Ошко деп атасыз, эртең учасызбы? Ооба. Ошко мына аэропорт аркылуу учсаңыз, албетте, мынакей Намба такси аэропортко акысыз жол жүрүү сиз үчүн. Чалып туруп эле, «Мен Бактияр Токторов, буй буй» деп айтыш керек да. Ооба. Ошондо жана биздин жылдыздардын Арно деген долбоор түзүлгөн, жана сиз жогоруда «Арно концерти» деп калдыңыз. Бул кичине заманбабыраак, жылдыздар видео куттуктоо менен биздин көрөрмандарды куттукташат. Бул сизге купон. Бул купондун жардамы менен сизди Омар деген ырчы акысыз куттуктайт байке бир жолу. Кыздарыңызды, балким иничектер болсо, туугандар болсо, Омарга «Омар, менде купон бар» десеңиз, анткени өткөндө Омар келген да, ушундай сөз берип келет да. А эгерде Бактияр Токторовдон чындыгында эле видео куттуктоо алам десеңиздер, анда arno.kg сайтына кирип, телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Байке, чоң рахмат сизге, бар болуңуз, бар болуңуз. Анда эмесе, Бактияр байке менен автокараокебиз соңуна келип жетти. Чоң рахмат, биздин каналыбызга жазылгыла.